Сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды карыккан тилибизди. Кымбаттуу окуучулар жана эжекелер, биз азыр кыргыз тилинин 33 жылдыгына карата акыл таймаш оюнубузду баштайбыз. Урматтуу катышуучулар, даярсыңарбы? Ооба. Даярбыз, э? Анда биринчи суроого кеттик. Текст деп эмнени айтабыз? Текст деп бул эки же андан ашык сүйлөмдөрдөн туруп, алар сүйлөмдөр болсо бири бирине мааниси жана грамматикалык жагы менен байланышкан жалпы сүйлөмдөр. Бул кыймыл аракеттин сын сыпатын, сан өлчөмүн, ордун мезгилин билдирип туруучу сөздөр, тактоочтор. Ой, бир мисалы, текстте өзүнүн оюн айтып келатып, ошол ойду токтотуп, башка бир ойго түшүп, жаңы ойду башташ. Жазылышы ар башка болгон, бирок бир маанини түшүндүргөн сөздөрдү синонимдер деп атайбыз. Угум деп эмнени айтабыз? Аяк тамгасы, үнсүз тамга менен аяктаган муундар жалпы муундар. Тактооч деп эмнени айтабыз? Кыймыл аракеттин сын сыпатын, сан өлчөмүн, ордун билдирген сөздөр тактоочтор деп аталат. Ал кайда, канча, нече, кантип деген, кайсы деген суроолорго жооп берет.